Атактуу Лило менен Стич казакча сүйлөйт. Walt Disney компаниясынын анимациялык тасмасы мамлекеттик тилге которулду. Кичинекей кыз менен башка планеталыктын кызыктуу окуялары баяндалган тасманын жаңы бөлүгү бугу айында чыгат. Ал эми 5 айында казакстандыктар дагы бир премьераны күтүп жатышат. Аватар илимий фантастикалык тасмасынын 3 бөлүгү мамлекеттик тилде дубляж менен көрсөтүлөт. Бул тууралуу эл аралык казак тили коомунун президенти Рауан Кенжехан уулу билдирди. Анын айтымында жыл аягына чейин казак тилинде 4 Голливуд тасмасы чыгат. Белгилей кетсек, дүйнөлүк кино компаниялар өз тасмаларын өз каражатына которуп беришет. Алем боюнча энди көптөгөн Дүйнөдө жүздөгөн тилдер бар. Бул тилдердин бардыгын жүздөгөн тилдерге которбойт. Дүйнө жүзүндө аталган студиялардын өз каражаттарына уюштурулуп, тизме боюнча которулган тилдердин саны ашып кетсе 30. Казак тили өткөн жылдан бери ушундай тандалма 30 тилдин катарына кирип жатат. Эми орус тилине салыштырмалуу бул тасмалардагы көрүүчүлөрдүн санын кеминде 20%га жеткирүү милдети турат. келетін көрермендердің санын енді орыс тілімен салыстырғанда кемінде 20%ға жеткізу міндеті тұр.